Төрт балам менен паспорт, загранпаспорт алганы келгенбиз. Это не первый день мен келишим, бүгүн уже үчүнчү күн келип атам. Вот и зал ожидания, мына күтүп отурган убактыбызда кондиционерлери жок, эч кандай условия жок. Суу коюп койсо болот го, жок дегенде. Барсаңар эле без мындай жүгүрбөйсүңөр, документтериңерди даяр кылып алып барсаңар эле тапшырасыңар деген. Бирок эртең менен келген бойдон мына эмдиги чейин тапшыра элекпиз. Обедтен өттү, сүрөтүбүз дагы жарым саат деди эле, бир сааттан өтүп чыкты. Мына ызы чуу, бардак баардыгы. Өзүңөр билесиңер, 1-июльдан баштап жаш балдарга вкладыш Өзбекстанга, Российский Федерацияга отмена болгон. Каникул баштадан бери бизге ошо жаш балдарга загранпаспорт алга өтө көп адамдар кайрылып атат. Жок, азыр мына залда үч кондиционер иштеп атат. Анан азыр мына бир 10 күн, бир жуманын ичинде бизге заказ кылдык, азыр поставка болуш керек, дагы үч кондиционер коебуз да, жаңы коебуз да.